ошол эле шаардык балконский болгон достор орусча сүйлөп эз эле кыргызча я знаю понимаю дегендер акырына кыргызча сүйлөй баштаган убакытта Кыргызстанда орус тилдүү аудитория мисалы бул жагы кант тигил жагы Беловодский менен түгөнүп калат да. Саламат байке келди деп угуп калдым, анан мен ал киши менен бул Америкага кеткенге чейин тааныш эмес болчумун. Анан большие люди деген долбоорлорду көргөн эмес, мен айылда эле чоңоюп анан андайын интернатта окудум, лицей интернатта. Бизге жеткендеринен жанагы Эдвард, жанагы вампирлердин сүйүүсү, анан жанагы ошол эле Америкадан, Европадан, Россиядан каяктан алынып келген кайсы бир багыттагы немелер, темалар, алар бизге деген келгенден кийин биздин менталитетти эске алыш керек. Ошол эле толкун болуп кетти да, мындай кыргыз тилин биз эмнеге үйрөнбөй атабыз, эмнеге кыргыз тилде сүйлөбөй атабыз деген. Арбаңыздар, ардактуу достор, бул баштан башта. Бүгүн биз Мыктыбек Мукаев менен маек курабыз. Мыкы деген ат менен таанымал, кыргыз элине белгилүү юморист, актер, алып баруучу, дагы ким десек, иши кылса кыйын кыргыздын мырзасы. Саламатсызбы? Саламатчылык. Баштан башта каналынын катталуучуларына салам, барыңарга лайк, комментарий катталып койгула. Рахмат, бүттү съемка деп. Ушул жерде бүтүрөбүз деп. Кандай жүрөсүз, Мыкы мырза? Жакшы, шүгүр буюрса, кыймылдап, кыймылдын үстүндө жүрөбүз. Эң башкысы ошо кыймыл болуп турсун. Ошо изденүүнүн үстүндө, жаңы долбоорлордун үстүндө иштеп, ошолорду өнүктүрүп, өстүрүп дегенде акырына кыймылдап жүрөбүз. Өзүңөр көрүп атасыздар. Көрүп атабыз. Анан кээ бирөө жана кыргыз тилин өнүктүрүшүбүз керек же кыргызча сүйлөшүбүз керек деп мындай сөз менен гана эметсе, сиздер иш жүзүндө бир кыргыз стендап деп аябай бир элге жаккан чоң масштабтуу долбоор баштадыңыздар. Элге тим эле элдик долбоор болуп кетти. Мындай айтканда буга чейин эле кыргыздар стендап кыргыздарда болуп келген сыяктуу сезим калтырат. Ушул долбоор кандайча башталып калды? Кимге бул идея, ой келди биринчи? Эми бул идея дегенде бул ошол Америкада пайда болгон жанр болуп саналат, стендап. Америкада пайда болгон 30-жылдары ошол кездерде мындай американский паб деп коебу, жанагындай эс алып отуруп, шарап ичип отуруп сүйлөшүп отурган жерлерде ошол кездерде мындай кечинде бүт эле заводдордон чыгып алып жумуштары менен отуруп мындай бугун чыгарган жер болчу экен. Анан ошол жерден кээ бирөө тура калып ордунан сүйлөп элдердин көңүлүн алып аткандан ошондой пайда болуп, кийинчерээк атайын ошондой адамдарды там чакырып ошол элдердин көңүлүн ачуу максатында тартылган, пайда болгон экен да. Анан ордунан тура калып эле сүйлөгөн үчүн ошон үчүн стендап деп аталып калган экен. Анан бул ошол Америкада аябай өнүккөн дээрлик бир кылымдан бери өнүгүп келаткан күчтүү жанрлардын бири. Азыркы учурда эң эле кыйын актер, сценаристтер ошол стендап жанрындагылар болуп саналат ал жактачы. Көбүн эле интернеттен карап көрсөңүздөр болот. Андан кийин Россияга келди. Ошол эле Россиядан кийин анан бизге акырын бизде эле өзүбүздүн тилибиз болгондон кийин ошо кыргыз тилинде кылып көрөлү деген ойлор болду. Анткени буга чейин орус тилинде ошол эле Россияга барып, Москвага, Киевке барып, ошол юмор долбоорлорунда өзүбүздүн күчүбүздү сынап жүрчүбүз. Ошо стендап жанрында. Анан көптөн бери эле ошол ой бар болчу, стендап кылсак кыргыз тилде кандай болот, адамдар келеби, чыгам дегендер болобу деп. Анан ошондой ар бир иштин өзүнүн убагы болуп калат экен. Негизи идея ушундай кылсакпы деп ойлогонубузга көп эле жылдар болду. 17-18 жылдар эле ошондой ойлор келип, студиядан один-одинден биздин продюсерлер менен сүйлөшүп калганда ошондой кылсак десек сонун болот деп атып эле. Анан кол тийбей ана мына ортодо ковид болуп кетип, анан азыркы учурда ошол элдин баары мындай бир 10 жыл аябай катуу интернетте отуруп коюп, мындай жандуу барып көрүп, күлүү деген ошол нерсени сагынып калышкан экен. Мурункудай эле телефон чукулап отуруп экен, уже мындай зомби болуп баратпырбыз да. Анан ошол аябай элдерге жагып, былтыр Кекеев деген досум бар, ошол экөөбүз атайын неме ачканбыз, арт кафе деп. Ошол бир долбоор чыгып калды, ал айтты ушундай кылсак кандай болот деп менен кеңешип, анан кылса кылалы деп мага сунуштады. Мен макул болдум. Анан экөөбүз ошол жерде кылып баштадык, иштеп. Жай деген кафе болчу. Анан ошол жерде стендап кечелерин өткөрүп аттык орус тилинде.
башында орус тилинде болот, анан кыргыз тилинде да кылып көрөлү деп ага чейин кылып жүргөн балдар бир жолу кече болду эле, ошондой болгон да. Анан ошолорду чакырып бир жолу кыргыз тилинде кылып көрдүк. Кыргыз тилине аябай суроо талап көп болуп, элдер көп келди. Анан ошондон кийин эле көбүнчө басымды кыргыз тилине кыла баштадым, анткени орус тилиндеги стендаперлер менен ал жерде иш алып барыш бир аз мен үчүн бир аз кыйын болду, анткени мен дагы 2-3 жылдай мындай ошол тармакта чыкпай калгам. Орусчасына дагы мындай барып стендап окуганды токтотуп койгом да. Көбүнчө мындай автордук тарапка, актердук тарапка, алып баруучулук багытта көп эмгектенип, анан ал жакта деле уже бир аз башкачараак багытта болуп бараптыр. Анан ошон үчүн кыргыз тилинде жаңыдан баштайлы деп кылып көрдүк. Жайы ой кылдык, жазда баштагам, жазды улап жайы ой кылдык. Анан күзгө келгенде бир чоң концерт берип көрөлү, күчүбүздү бир сынап, тушообузду кесип алалы деп. Анан ошондо элдер келди. Башында биринчи концертибиз жакшы өттү. Анын эфири чыкты. Эфирин телевизордон, телевиденияга бердик, ютубка чыгардык. Элдердин кабыл алуусу жакшы болуп, Германияга чейин барып келдик, тур кылып, Россиянын 2 шаарына барып келдик. Андан кийин азыр ошо келип Кыргызстанда удалай жаздын башында, анан жаздын майдын башында бир концерт бердик. Ошо 2 концертибиз азыр буюрса ютубка чыкса мындан дагы көбүрөөк аудиторияга жетет. Көбүрөөк элдер стендап кыргызча жакшы экен, сапаттуу экен, эч кандай мындай уяттуу нерселер жок. Болгону бүт баары чектелген десем жаңылышпайм. Мындай элдерге көргөнгө мындай жагымдуу да болот, күлө да алышат, өзлөрүн тааный да алышат десем болот. Эми жашоодон алынган нерселер да көп эле. Негизи чыгармачыл адамдар ырчылар болобу, юмористтер болобу, мындай орусча эметсем көбүрөөк эл тааныйт, мен массага таанымал болом деп орусчага басым жасайт да. Сиздер тескерисинче мындай жок кыргызча кылабыз дегенге эмне себеп болду? Мындай ички кыргыз тилине болгон сүйүүбү же бир аз патриоттуулук десек болобу? Эмне себеп болду? Бир түрткү болгон нерсе? Эми ошол айткандай эле ошол бүт жагынан туура келип калды окшойт деп койдум. Ошол кезде мисалы ошол эле шаардык балконский болгон достор орусча сүйлөп, эзели кыргызча знаю, понимаю дегендер акырына кыргызча сүйлөй баштаган убакытта ошол кезде биз кыргызча стендапты баштап калдык да. Анан мындай бир неме болуп кетти окшойт, мындай коомдо, жаштарда бир толкун болуп кетти да. Мындай кыргыз тилин биз эмнеге үйрөнбөй атабыз, эмнеге кыргыз тилде сүйлөбөй атабыз дегенчи. Ошол убактарда кыргыз стендап чыгып кетип, элдерге да ошол жагынан жакты окшойт, өзүбүздүн тилибизде болуп атканчы. Анан эмнеге кыргыз тилинде кылдык? Эми кыргыз тилинде биз мен өзүм кыргыз тилинде чоңойгом, мен кыргыз мектепти бүткөм, кыргызча ой жүгүртөм. Кийинчерээк эле универге келип ошо орусча балдарга аралашып эле орусча КВН ойноп, орусча юмор менен аралашып калдык. Анан ошол орусча кылыш үчүн сен деген ошол Россияга, Казакстанга, мындай ошолорго барып өзүң далилдеп келишиң керек, ошол жакта иштешиң керек, ошол жакта жашашың керек. Анан ошондо гана бир жыйынтыкка жетесиң да. Ал эми Кыргызстанда орус тилдүү аудитория мисалы бул жагы кант, тигил жагы Беловодский менен түгөнүп калат да. Ошон үчүн эми Кыргызстанда кыргызча сүйлөгөндөр көп да. Ошон үчүн кыргыз тилибизге бир четинен мындай жаштарды биз сүйлөтүп атабыз деп айта албайм. Болгону жаштарга ушундай кыргызча сүйлөгөн, кыргызча тамашалаган, сапаттуу, жакшы кылса болот деп мындай алар мүмкүн көрүп, булар деле кыргызча сүйлөп атат, мен деле кыргызча сүйлөйүн деген мүмкүн үлгү болуп калгандырбыз деп ойлойм да. Анчалык эле мындай төш кагып биз кыргыз тилин сүйлөтүп атабыз деп айта албайм, бирок кандайдыр бир себеп болуп атсак, анда бул жакшы жашан да. Эң сонун жакшы. Анан долбоордо Саламат Алиев сыяктуу юмордун динозаврларын башын бириктириш мындай оңой болбосу керек. Кандай долбоорго алып келдиңиз ал кишилерди? Эми бул долбоор өзү эле мындай болор бала богунан деп кыргызда айтып коет го, ошол сыяктуу эле. Мисалы өзүбүздүн ушу долбоорубуз башталгандан бери эле мындай жолу ачык болуп жакшы келатат да. Башталгандан беричи мындай залыбызда адам болбой калды деген күн болгон жок, Кудайга шүгүр. Биринен бири эле эбепке себеп болуп эле ошентип алышып, тияктан бияктан кошулуп эле көбөйүп эле мындай
жакшы сапаттуу юмор жаратуучулар чогула баштадык. Конкреттүү сиз айткан суроо боюнча Саламат Алиев бизге кандай кошулуп калды? Саламат байке келди деп угуп калдым. Анан мен ал киши менен бул Америкага кеткенге чейин тааныш эмес болчумун. Анан Саламат байке бияка келди дегенде киного тартылып атыптыр деп балдардан да сурап, анан бир-эки киного тартылды. Кинолоруна деле барып көрө албай калдым да, мындай убакыт жумуштар башкалар менен алек болуп жүрүп. Анан биз Европага кетердин алдында ошо мурдун эле бир тааныштардан ошо Саламат байкенин номерин алып коеюн деп сурагам. Алып коюп эле менде жүрдү да. Анан ана жазам, мына жазам, сурап көрөйүнчү, мүмкүн каалоосу бардыр, чыгып көрбөйсүзбү, сизде ушундай өзүңүздүн немеңиз бар, тажрыйбаңыз бар, юмор тармагында ордуңуз бар депчи. Мен билген эмесмин ал байкенин ушунчалык кыргыз тили көркөмдүү экенинчи. Анткени буга чейин мен большие люди деген долбоорлорду көргөн эмесмин. Мен айылда эле чоңоюп андай интернатта окудум, лицей интернатта Токтогулда, Караколдо. Ал жерде деле телевизор, телефон деген деле нерсеге убакыт болгон жок. Окуу менен алек болуп жүрүп эле ошо көптөгөн нерселерден сырткары өсүп калыптыр да. Мүмкүн бизге жеткендеринен жанагы Эдвард, жанагы вампирлердин сүйүүсү, анан жанагы Орский аш деген ыры, ошолорун эле көрүп калгам. Анан ал кезде мисалы орусча анчалык болуп түшүнгөн деле эмесмин да, анча делечи кээ бир жерлеринчи эмне жөнүндө сүйлөшүп атышат. Анан ошо байкеге айттым, Саламат байкеге жазып эле, салам алейкум, менин атым Мыкы, кандайсыз, ушу сиз стендапка чыгайын деп чыксамбы дедим деп бир досторуна айтканбы, же биздин тегерек чөйрөдө бирөө айтып калды. Анан ошентип эле жолукпайлыбы байкесим, жолугуп сүйлөшүп калдык. Анан айтып эле, сонун болгон тура ушундай мен неметейин деп эле, как мындай убагында келип калыптыр да Кыргызстангачы. Келип эле күздө келди. Анан үйлөнүп аркы жумуштарын бүтүрүп коюп эле, мисалы биринчи концерт 2 мартта чыкты го дейм биз менен. Ошол жактан чыгып залдагы сагынып калган экен, өзү дагы мындай эл алдына чыгып ушунча чоң сахнага чыкканын сагынып калган экен. Кадимкидей мындай эки сагынышкан адам мындай бири-бири менен чыр жазышса сүйлөшкөндөй эле бири-бири менен аябай жакшы болду. Эң мыкты стендаптардан болду деп айтам ошол концерттеги. Кийинки концертте дагы жакшы чыкты. Саламат байкем стендап эң башкысы бул жашоо, өзүңдүн башыңан өткөн тажрыйба менен кандайдыр бир окуяга көз карашың да. Негизи бардык эле долбоор акчаны талап кылат, акча керек. Кичинекей бир нерсе кылайын десең да каражат керек болот. Анан ал жагын кандай кылып атасыздар? Демөөрчүлөр барбы же? Демөөрчүлөрдү издөөдөбүз. Эми азыр ошо 2 концертибиздин чыкпай жаткан бирден бир себеби деле ошол. Биз деле ошол концертибизди элге дароо эле YouTubeга чыгарып койсок, бизге деле жакшы, эртерээк машинабыз эртерээк оборот алып алдыга жылып кетет дегендейчи. Бирок ошол концерттерди жөн эле кандайдыр демөөрчүсүз чыгарып коюу, бул деген өзүбүздүн эмгегибизди баалабай койгонубуздай болуп калат да. Ошон үчүн азыркы учурда ошо демөөрчүлөр менен жолугушуп, ошо күнүбүз ошондой эле өтүп атат. Там тигил демөөрчүгө барып айтасың, келгиле иштешели, силерди мындай кылабыз, YouTube'дан реклама кылып беребиз, телевизорго чыгасыңар, андан сырткары биз силердин өзүбүздүн аккаунттарыбыз бар деп ушинтип эми жолугушуулардан айтасың. Эми көбүнө мындай юмор тармагы немерек коркуу сезими менен кабыл алышат. Анткени бул жерде ичинде кандай болуп кетет, эмне болуп кетет, башка бир нерселер, мисалы ыр клип же башка нерселерди мындай так мындай болот деп белгилүү да, жеңилирээк түшүнүшөт да. Анан бул жагына көбү мындай баш бага бербейт экен. Азыркы учурда ошол себептен азыр бизде онлайн кинотеатр бар экен, ошол жака берип койгонбуз. Көрөлү, бул жагындагы мүмкүн ошондой кылып киргизсек жакшы болобу деп. Ал жагын деле чынын айтыш керек, аябай деле кыйраткан, тыйын түшкөн жок. Анча мынча биздин чыгымдарыбыз бар эле. Мисалы ошол эле биз балдар менен отуруп иштеген офисибиздин чыгымдары же майда барат нерселер жапканга жетишти да. Аябай деле мындай көп дүң болуп, мындай кинолордой, ал жак мындай көбүнчө кино көрүүчү портал экен. Ошон үчүн кинону тандап жатышат го дейм ал жактачы. Анан азыркы учурда ошо демөөрчү издеп, демөөрчүлөр менен байланышып, буюрса жакшы бир демөөрчү таап алсак, мүмкүн мамлекет тарабынан бизге колдоо көрсөтөбү, ал жагында байкайбыз го. Анан ошондо биз
стендап, кыргыз стендап деген машинабыз масштабтуу түрдө өзүнүн алдыга кадамдарын таштайт деген ишеничтемин. Ошол эле бир гана Бишкек менен чектелбестен биздин сонун региондорубуз бар. Ошол эле Ысык көл, Нарын, Талас, Жалал Абад, Ош, Баткен баарына кыдырып айлап концерт берип калган күндөрүбүз дагы алдыда деп ишенем. Андан сырткары эми концерттен дагы тыйындар түшөт, ал жагындагы өзүбүздүн чыгымдарыбыз бар, ошолорду жабабыз. Андан сырткары өз ара келишимдерибиз бар. Стендаперлерди негизи аябай сексист болушат, мындай болушат деп айтып калат да. Кыргыз стендапта кайсыл темаларда тамашалаганга болбойт, кандайдыр бир редактура болот да чыгармасында, туурабы? Сөзсүз редактура болот. Анткени биздин азыркы деңгээлге жеткенибиздин бирден бир себеби ошол биздин редактура бар экенине байланыштуу. Анткени башка ошол эле орус стендапта алардын баарын отуруп алып бирөө монут материалын текшерген адам жок. Анткени алар биз деген эркинбиз, биз деген өз каалаганыбызды айтабыз деп коюп эми ошол эле барчиктерде өтүп жатат. Анан ал эми кыргыз тилинде мүмкүн кээ бир темалар бар, ошол темаларды колдон келсе айтпай деле койсо жакшы эле да. Аны менен элди күлдүрө да албайсың, элди жинине да тийип алышы мүмкүн. Ошон үчүн кантсе дагы бизге көп эле ошол эле Америкадан, Европадан, Россиядан каяктан алынып келген кайсы бир багыттагы немелер, темалар, алар бизге деген келгенден кийин биздин менталитетти эске алыш керек. Ошол эле сиз айткандай юмористтер сексист болот, анан мындай болот деп атпайсыздарбы? Анын баары мындай тамаша деп кабыл алыш керек да. Жашообузда биз антип ойлобойбуз. Кээде юмор үчүн ошол жасалган адат болот. Ал эми кээде юмор аша чаап кетсе, анда ал туура эмес болуп калат. Ошон үчүн редактура деген бар. Аша чаппаш үчүн кээ бир жерден мүмкүн бирөөнүн бирине шек келтирип же бирөөнүн кайсы бир уюмдун же кайсы бир топтун немесин үстүнөн мындай аябай мазактоо болуп калбасын деген багытта ошол редактурабыз бар. Андан сырткары ал редактура деп деле айтпайм, анткени ал ошол эле келген адамдын эл алдына чыкканда жүзү жарык, тамашалары андан да күлкүлүү болсун деген багытта ошондой атайын редактор менен иштешүү болот. Жакшы. Сонун. Анан мындай баштап алгандан кийин азыр демөө издеп атасыз. Ар кандай кыйынчылыктар болот да, бардык эле долбоордо. Анан орусча эле ойноп жүрө бербей, неге баштап алдым деп өкүнгөн учурлар болдубу же боло элекпи али? Жок, баштагандан кийин аягына чыгыш керек. Ал жагынан өкүнүү деген мындай эң жаман нерсе го деп ойлойм. Анан өкүнгөндө эч нерсе өзгөрүп кетпейт да. Болор иш болду деп коет го. Ошон үчүн бизде андай деле окуялар болот. Мисалы ошол эле Россияга болгон турубуз бир аз ойдогудай болгон жок. Анткени биздин бир аз даталарыбыз ошол эле учурда биздин номер 1 болгон Мирбек байке менен Москва шаарында бир күнгө кайчылаш болуп калды. Анан элдердин тааныштарыбыздын көбү эле Мирбек байке күндө эле келип атты эле дегендей болгон. Кудайга шүгүр, залыбызды 50% толдош керек, бирок биз каалагандай адам чогулта алган жокпуз. Ошого байланыштуу биз дагы мындай биздин кыргыз бир туугандарга барып аткандан кийин жөн эле мындай эптеп-септеп бир жерде өткөрбөйлү деп ошончо концерттик залдардын ичинен жакшы татыктууларын тандап, баасына да жараша татыктуусун алганбыз. Ошондо бир аз жакшы суммага минуска кеткем. Анан стендапта кыздар, аял кишилер, кыздарда аябай көп экен. Буга чейинки ошо тамашоо долбоорунда ойногон жигиттер, байкелерибиз да бар экен. Алар кандай? Сиз чогулттуңузбу же өздөрү өз каалоосу менен келип, ошо кыргызча болуп атыр, жакшы болот деп келиштиби? Мисалы Алмаз Алмаз өзү жазып калды, ошо чыгайын деп атам деп. Анан келип чогуу иштешип, анан биринчи, экинчи концерттерде ошо алдын ала келип иштешип жүрдү. Анткени ал өзү Бишкекке көчүп келдим досум деп өзү жазып калды. Анан ушундай чыксамбы, өзүмдү байкап көрсөмбү деп анан ошо багытын тандап
кандай тарапты алыш керек, ошол жагын чогуу иштешип өзүнүн каалоосу менен келди. Анан дагы кээ бирөөлөр ошо чакырып мындай чыгып көрбөйсүңбү деген сөз менен чыгышты. Ал эми көпчүлүгү мисалы мен да баягы чыгып көрсөмбү деп атам деп жазып коюшту. Мага аябай көп ошол эле тамашодогу жигиттер жазат, тамашодогу эмес жигиттер жазат, кыздар жазат, ошо неме депчи, чыгалы деп атабыз, эмне кылсак болот деп. Бир гана жолу бар, даярданасыңар, келесиңер. Эгерде өзүңөрдү көргөзүп, өзүңөр мыкты болсоңор, сиздерге дайыма эшигибиз, сахнабыз дайыма ачык, микрофонубузду сунабыз дагы эл алдына чыгарып силерди бат эле мыкты стендапер кылып коебуз. Ошолордун бири мисалы Бактияр Тынаев деген байкебиз. Өзү эле келип калган бизде ошол эле Жай кафебизде болуп жаткан стендаптын алдында эле администратор келип бир байке чыгам деп атат, сиз менен сүйлөшөм деп атат деп калды. Анан барып сурасам ошол мен чыгып көрсөмбү деп, өзү да бир аз мындай немерек тартынчаак кишилер болот го, ошондой болупту. Даярсызбы, эгерде мен өтсө бүгүн чыгып көрүңүз десем, жок бүгүн мындай эле байкап көрөйүн деп эле ошентип атат. Жо байке, даяр болсоңуз чыгам десеңиз чыгыңыз деп, анан даяр болуңуз. Эгерде бүгүн балдардын материалдары кыскараак болуп калса, аягында сизди чакырып чыгарып коем дедим. Ошол күнү Кудай жылгап мындай стендаперлердин саны бир аз азыраак болуп калып, ал байке чыкты. Биринчи эле элдин алдына чыкканда аябай жакшы чыкты, элди күлдүрдү. Андан кийин көптөгөн 2-3 жолу катар менен жакшы стендаптарды кылып берди. Ошондон кийин ал байке биздин команданын мындай татыктуу эки жака алып бара турчу мыкты стендаперлердин катарына жылдызы жанды десем болот. Анткени ал байкебиз менен Европаны кыдырып келдик, Россияны чогарлап келдик дегендей. Мисалы Бишкекте деле өзүбүздүн орус тилдүү стендаперлер мен да кыргызча чыгып көрбөйүнбү деген деп айткандар болдубу? Айткандар эмес, чыга башташты. Анткени ошол эле 2 марттагы да кошулушту, ошол эле орусча стендапта чыгып жүргөндөр. Азыркы учурда Казакстанда чыгып жүргөн биздин Арсен деген жигитибиз бар. Ошол биздин акыркы концертке өзү каалоосун айтып, чыккым келип атат деп. Кыргыз тилинин деңгээли анчалык мындай тамашаланганга жетишпесе дагы келип иштешип атып, аябай жакшы стендап монолог тартуулады десем жаңылышпайм. Буюрса эфир чыккандан кийин көрүп байкайсыңар го. Алдыдагы пландар кандай? Кыргыз стендапты өнүктүрүүдө дагы кандай кадамдарга, дагы кандай иштерди жасаш керек? Эмне тоскоол болуп атат ошол пландардын аткарылышына? Эми пландар көп эле, айта берсек, жаңы бир гана стендап менен чектелбестен башка дагы долбоорлорду кылып көрөлү, ошол эле юмор тармагында кылып көрөлү деген ойлорубуз бар. Оюн зоок форматында. Анан азыр ошол алдыда буюрса өнүктүрүп жакшы концерттерди тартуулай беребиз. Жаңы проектлер болот. Андан сырткары ошол бирден бир максатыбыз ошо бизде чыгып жаткан ар бир стендап катышуучубуз стендапты жумуш катары кылып, бул жактан акча таба баштаган системаны коюп алсак деген жакшы оюбуз, тилектерибиз, пландарыбыз бар. Эң сонун, абдан жакшы. Жасап аткан долбооруңуздар эле мындай кыргыз эли үчүн, кыргыз улуту үчүн мындай өзүңөр байкабай жаткан чыгарсыңар, бирок аябай пайдалуу жумуш жасап атасыңар деп ойлойм. Баштан башта ошондой ойлойт. Ошон үчүн ушундай чакырып сизди 2-3 айдан бери аябай күттүк. Германиядан да, Орусияда жүргөнүңүздө да кечирим сурайбыз. Эми ошондой болуп калат экен. Негизи эле көптөгөн ошол интервью, кандайдыр бир подкаст аркылуу өлкөлөргө чакырганда мындай неме болосуң го. Буга башында кызык болот ал нерсечи, анан бара андан да кача баштайт экенсиң. Анан сизге сөз берип койгондон кийин сөзсүз ошого келип отурабыз. Буюрса эми алдыда дагы көптөгөн долбоорлор болсо жолугуп турабыз. Буюрса чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Кыргыз стендап өнүгө берсин, кыргыз тили өнүгө берсин, кыргызча сүйлөй берели, кыргызча сүйлөгөндү модага айландыра берели дегендей. Ишиңиздерге ийгилик. Баштан баштаган соң таштабап эле, силердики ошондой эле? Баштан башта. Жакшы. Катталган мен силердин немеге Инстаграмга көптөн бери.
Эң сонун, жакшы. Ардактуу достор, бүгүн бизде мейманда юморист, актер, алып баруучу Мыктыбек Мукаев болду. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар. Биздин берүү менен досторуңуздарга бөлүшүңүздөр.